Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, саламатсыздарбы, урматтуу айым жана мырзалар! Сиздер менен дагы да болсо мурдагыдай эле «Жакшы иштер бар» официалдуу жумуштарга орноштуруу долбоору, анын жетекчиси мен, Ислам Калдаев, баардык мекендештерди, баардык каалоочуларды Россия Федерациясындагы официалдуу жумуштарга орношууга чакырам. Сиздер билгендей эле, бул жакта заводдор, фабрикалар, цехтер, ошондой эле складтар, тепличный комбинаттар, шоколадный заводдор, нан заводдору, деги эле көптөгөн официалдуу жумуштар орун алган жана баардык каалоочуларды жумушка чакырат. Сиздер билгендей эле, бул жолкуда биз экинчи жолу экинчи группаны чогултуп, 15 адам учуп келип, Москвага жумушка орношуп жатабыз. Сиздер көрүп тургандай эле, бул жакта самолеттун акчасын биз төлөп беребиз жана ошондой эле кийин айлыктын эсебинен кемитип калабыз. Эгер сиз 90 күн иштеген болсоңуз, анда авиабилет төлөнбөй калат. Дагы да маалымат берип кетейин: биздин жумуштардын көпчүлүгү 6 күн иштеп, бир күн эс алмай, жатакана бекер болот, тамак аш бир маал бекер болот, айлык акы болсо 60 миңден 100 миңге чейин барат. Дагы да кайталап коеюн, урматтуу мекендештер, бизде болсо тепличный комбинат, шоколадный завод, балыктын этин чыгарган цех заводу, колбасный цех завод, нан заводу, дагы да болсо ФМ логистика, Яндекс Маркетплейс жана башка көптөгөн жумуштун түрлөрү бар. Дагы сиздердин өзүңүздөрдүн тандооңуздарга муктаж. Кимде ким өзүнүн каалаган жумушун издеп жүргөн болсо, бизге WhatsApp группага жазылып, YouTube каналга катталып, лайктан басып, комментарий калтырып, поделиться кылып, ар дайым биз менен болуңуздар. Сиздер билгендей эле, «Жакшы иштер бар» долбоору ар дайым эл үчүн иштейт жана жумушка орношуунун эң оңой жана таза жолун көрсөтүп, тандап келебиз. Биз болсо, билгендей эле, 2 жылдан бери ушул официалдуу жумуштарга орноштуруу менен алектенип, жумушка орноштуруунун альтернативдик жанагындай эле алгоритмин ойлоп тапканбыз. Биз эч качан биздин кыргыз мекендештерден бир дагы тыйын акча албайбыз, биз тек гана жардам берип, жумушка орноштурабыз. Урматтуу айым мырзалар, урматтуу кыргыз элим, ушул видеону эл менен бөлүшүп, байланышып, ар дайым биз менен болуңуздар. Сиздер менен «Жакшы иштер бар» долбоор болду. Андыктан көрүшкөнчө сак саламатта болуңуздар.